Билесиздер, эми шаарда автотыгындар бар, бирок алар айрым гана көчөлөрдө. Бул Масалиев, Моноев көчөлөрүнүн кесилиши, Масалиев, Наваи көчөлөрүнүн кесилиши, Курманиндатка Наваи көчөлөрүнүн кесилишинде, анан кээ бир айрым учурларда Барсбек эстелигинин тегерегинде Айтиев, Осмонов көчөлөрүнүн кесилишинде автотыгындар байкалгандыгы болгондугу байкалып турат. Эми анын негизги себептери мына азыр тиги сюжеттин жүрүшүндө айтышты, мына эл туура айтып атат. Негизги маселе, эң биринчи негизги себеби бул автотранспорт каражаттарынын көптүгү. Мен бир цифраны айтып коеюн. Былтыркы жылы жыл башында 64 000 транспорт болсо, бир жыл аралыгында алардын саны почти бир 10 000 жакын өстү. Бул эсепке түшкөнү. Андан сырткары атайын эсепке түшпөй келип жаткан автотранспорт каражаттарынын саны андан көп. Көзөмөлсүз деп коелу. Бул биринчи негизги себеп. Экинчи себеп бул айдоочуларыбыздын айдоо маданияты. Мына азыр көрүп атасыздар, бир топ аракеттерди көргөндүгүбүзгө карабастан, айдоочулар айдоо маданиятынын мындай жетишсиздиги деп эле так эле айталы, түрдүү бир тартип бузуулар, ошо белгилерге карабастан токтоолор, анан кийин туура эмес айдоону жүргүзүүдөн улам дагы бир топ мындай тыгын жаралган учурлар болуп атат. Анын объективдүү себептери да бар. Азыр шаарыбыздан чыгып кетүү, шаарыбызга кирүү мындай элестеткенде бир воронка сыяктуу абалды түзүп аткандыгы мындай жашыруун эмес. Ошондуктан бул багытта да бир топ иштер алдыда турат. Шаарыбыздан чыгып кетүү мүмкүнчүлүктөрүн көбөйтүшүбүз керек. Азыр мына билесиздер, чыгыш тарапка только мына арка деп коебуз, ошол жерден гана чыгып бараткандыгы ушул багытта келе жаткан транспорттордун баарынын бир чекитке топтолуп калгандыгынын себеп болуп турат. Анан ошол багытта тыгындар болуп атат да. Ушул багытта да бир топ иштерди азыр пландаштырып жатабыз. Бирок мына кошумча көчөлөр, Моноева көчөсү жаңы ачылды, турабы, жаңы көпүрөлөр салынды. Алар деле эч кандай натыйжа бербегендей сезилет да. Негизинен өзү кандай болуп калды деп ойлойсуң? Мына шаар бийлиги жакшы эле аракет жасап атат негизинен. Туура айтасыз. Биз азыр көйгөйлөрдү чечүүнүн үстүнөн түздөн түз иштеп атабыз. Эгерде мына айталы азыр ушул көпүрө курулбаса, биз айтып аткан аракеттер көрүлбөгөн болгондо, анда бүгүн мына 10 000 деген транспорт ашып аткан, ушунку баягы транспорт каражаттарынын саны кескин артып аткан мезгилде азыр шаарыбызда таптакыр жүрүү мүмкүн болбой калмак. Албетте шаардыкта көйгөйлөрдүн жаралуу ылдамдыгы биз алар чечүү ылдамдыгынан бир топ алдыга кетип калып атат. Ошондуктан азыр абал ушул сыяктуу көзөмөлдөнүп калып атат да. Эгерде мына азыр билесиздер, мына бир нече көпүрөлөр курулуп атат, мына үчүнчү көпүрөнүн курулушу жөнүндө уже сөз болуп жатат. Демек акпоранын эки четин бириктирүүдө мүмкүн болгондой көбүрөөк мүмкүнчүлүктү түзүүгө аракет кылып жатабыз да. Анан кийин мына азыр да бир топ идеялар, ойлор болуп жатат. Шаардан кел, сырттан келген транспорттарды айланып өтүүгө көбүрөөк шарт түзүү боюнча дагы да. Бирок баары бир баягы тыгын маселеси бул биздин шаардын эле көйгөйү эмес, бул глобалдык маселе. Ошондуктан биз бунун көйгөйлөрдү чечүүнүн үстүнөн бир топ аракеттер жасап жатабыз. Мен ачык эле айтышым керек, ал көйгөйлөрдү чечүү ылдамдыгы, көйгөйлөрдүн жаралуу ылдамдыгынан артта калып атат.